Могу жерде 15 күндүк сабак бүттү, урматтуу катышуучулар. 15 күндүк бүттү. Эми дагы бир уникалдуу сабак башталат. Тарамыштар деген. Адамдын эң негизгиси могу энергияны денеге кармап бере турган тарамыш. Ошон үчүн тарамыштуу адамдарды көрсөңөр, тарамыштуу адамдар чарчабайт, оорубайт. Анан жанагы тарамыш жок адамдар бөлпөйүп эле, кичине бир нерсе болсо эле, баягы өзүнөн кетип калат. Ошон үчүн эң негизги могу адамдын структурасын кармап бере турган тарамыш, түшүндүңүздөрбү? Тарамыш. Ошол тарамыш көнүгүүсүн үйрөнөсүңөр. Бул көнүгүүнү үйрөнгөндө, эми сөз менен айтып бербей эле коеюн, бул укмуш нерсе. Ушунчалык жеңилдик келет өзүңөргө, ушунчалык сергектик келет, ушунчалык буюрса жыргайсыңар. Бул өтө уникалдуу көнүгүү, мен дагы айтам. Тарамыш көнүгүүсү өтө уникалдуу. Бул сабак биринчи жолу болуп атат. Ошон үчүн кошулуп калганга аракет кылыңыздар.